4-октябрга карата күндүн маанилүү жаңылыктары. УКМК улуттук госпиталдын жаак бет хирургиясы бөлүмүнүн жетекчиси менен бир дарыгери пара алууга жана кылмыштуу кирешелерди адалдаштырууга шектелип кармалганын билдирди. Тергөөнүн маалыматына ылайык аталган бөлүмдүн башчысы менен жакындары $2 миллион ашык суммага бааланган мүлктөргө ээлик кылышат. Бул сумма бөлүм башчысынын госпиталдагы иши үчүн алган чыныгы кирешеси менен дал келбейт. Анын 1 жылдык кирешеси 400 000 сомду түзөт деп билдиришти УКМКдан. Жаак бет хирургиясы бөлүмүнүн башчысы менен шектүү дарыгер атайын кызматтын тергөө абагына камалды. Ош облусунун Араван районунда айылдаш келиндин үйүнө кирип барып, аны зордуктоого аракет кылган тургун кармалды. Ош облустук ички иштер башкармалыгынын маалыматына ылайык, окуя 27 сентябрда келин балдарына тамак жасап жатканда болгон. Үйүнө кирип келген айылдашы эшиктерди бекитип, аялга кол салган. 32 жаштагы келин милицияга арыз менен кайрылган. Бул окуя боюнча зордуктоого аракет кылуу беренеси менен кылмыш иши козголду. Шектүү катары 28 жаштагы тургун кармалып, камакка алынды. Тергөө иштери уланууда. Ысык Көл облусундагы балыкчы корумду жолун салууга катышканын айткан 80ге чукул киши 8 айдан бери айлыгын ала албай жүрүшкөнүн айтып, нааразы болушууда. Транспорт жана коммуникациялар министрлиги Лонхай ишканасына жөнөткөн сурам каттын негизинде компания финансылык кыйынчылыктан улам жумушчуларына айлык төлөй албай жаткандыгын ырастады. Ишкана жумушчулардын айлыгын 8 октябрда төлөп берүүнү убадалаган. Чек арасыз кабарчылар эл аралык уюму Кыргызстандын бийлигин Темиров Лайф жана Айт десе долбоорлорунун азыркы жана мурдагы 11 журналистин бошотууга чакырды. Ленин райондук соту аларга 10 октябрда өкүм чыгарат деп күтүлүүдө. Уюмдун Чыгыш Европа жана Борбор Азия боюнча бөлүмүнүн башчысы Жанна Кавеленин айтымында, журналисттердин коррупцияга каршы иликтөөлөрү басым жасоого шылтоо болбошу керек. Күмөн жараткан айыптоолорго негизделген камоолордун бул толкуну жергиликтүү иликтөөчү журналисттердин арасындагы тазалоого окшоп турат. Камактагы 11 журналисти алардын Темиров Лайф долбоорунда иштегени бириктирип турат. РСФ журналисттерге карата мындай аңчылыкты айыптайт жана Кыргызстандын бийлигин аларды тез арада бошотууга чакырат, деди Кавелия. Темиров Лайфтын негиздөөчүсү Болот Темиров мамлекеттик айыптоо журналисттерди кармоого шылтоо болгон кайсы макалага шилтеме кылып жатканын так билбей турганын айтты. Бул иште Темиров өзү да айыпталуучу катары өтүүдө, бирок учурда чет өлкөдө жүрүүгө аргасыз. Буга чейин мамлекеттик айыптоо иштин ар бир фигуранты үчүн 6 жылдан эркинен ажыратуу жазасын сураган. Темиров Лайф журналисттеринин ишинде 13 фигурант бар. Долбоордун азыркы жана мурдагы 11 кызматкери 16 январда жапырт башаламандыктарга чакырык жасоо айыбы менен кармалган. Махабат Тажибек кызы менен журналист Актилек Капаровка жапырт башаламандыкка чакырык жасоону уюштуруу айыбы тагылган. Калган журналисттер ал чакырыктарга көмөктөшкөн деп айыпталууда. Иштин бардык фигуранттары коюлуп жаткан айыпка макул эмес. Жогорку кызматтагы адамдардын атын жамынып шылуундук кылууга шектелгендер кармалды. Жабырлануучу Чүй облустук ички иштер башкармалыгына арыз менен кайрылган. Милициянын маалыматына ылайык, ал 2023 жылы жазында Таш-Төбө айыл өкмөтүнө таандык жер тилкесин каттатып берүүнү убадалаган 2 жаранга өзүнүн унааларына ишеним кат жазып берген. Анын айтымында алар жогорку кызматтарда иштеген адамдар менен байланышы бар экенин айтып, жер тилкесине көп кабаттуу үй курулаарын айтышкан. Жабырлануучу унааларын берүү жөнүндө ишеним кат жазып бергенден кийин алар из жашырып кетишкен. Милициядан бул жарандарга каршы дагы бир жабырлануучу арыз жазып, алдамчылык жол менен анын $380 000 алып коюшканына даттанган. Шектүүлөр келтирген жалпы чыгым 41 277 310 сомду түзгөн. 32 жана 57 жаштагы шектүүлөр кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Текшерүү учурунда алардын жанынан УКМКнын кызматкеринин жасалма документи табылган.